Амансыздарбы? Биз судьялардын, прокурорлордун, укук коргоо органдарынын бизге карата адилетсиз жасаган иш аракеттери тууралуу айтып беребиз. Маселен, судья Тилек Турдукулов социалдык тармактарда милиция кызматкерлери тарабынан алынган компьютерлердеги маалыматтардын жайылтылышын жана жеке жашоону тыңшоолорду туура деп тапты. Чынында соттордон ушундай жооп болору бизге алдын ала белгилүү болчу. Анткени сот органдары эбактан бери эле жогору жактагылардын ишаратын, көз ымдаганын илгиртпей аткарып, бийлик ээлерине көз каранды институтка айланганы коомчулукта жашыруун эмес. Азыркы бийликтин өз билемдигин учурда Темиров Лайф командасы да жон терисинен сезип келет. Сиздер Темиров Лайф каналындасыздар, биз менен болуңуздар. Урматтуу тилектештер, биздин Patreon'го жазылууну унутпаңыз. Сиздин колдооңуз биздин иликтөөчүлөргө чоң жардам. Маселен, Темиров Лайф командасына карата эмнелер гана болгон жок. Чөнтөктөрүнө баңгизат ташталып, шантаждар жасалып, аңдууларга туш болуп, соттор туура эмес чечимдерин кабыл алууда. Болот Темировду наркологияга алып барып, канынан баңгизатты текшерүүдө врачтын кабинетине укук коргоо органдарынан сырткары эч ким киргизилген эмес. Жада калса адвокаттын катышуусуна уруксат берилбептир. Болот, вам вообще что говорят? Они арестуют вас или что? Это адвокат. Камерага милиция кызматкерлери тарткан. Журналисттер, Болот Темировдун тарапкерлери баары сыртта калган. Кызыгы, милиция кызматкери, тагыраагы тергөөчү Мухтар Токтогулов тарткан видео социалдык тармактарга таркатылган. Нет, здесь где? Вот здесь. Слабый, да, второй показывает? Здесь чисто. Ким таркатышы мүмкүн деп ойлойсуз? Албетте, алар менен катыштыгы бар фейк троллдор. Өздөрүн блогер көрсөткүсү келген Бекзат Өмүрбеков сыяктуу көптүн арасында көзгө илингиси келип жүргөндөрү бар. Маселен, Бекзаттын төмөндөгү сөздөрүнө көңүл бөлөлү. Өзүндө иштегендерлерге жана бульбулятырлар чектиртип, наркоман кылып, ар бир эркектер менен жаткырып, мына ушуну чыгарасың, чыгарбасаң мондо болот деп өздөрү ноутбугуна, компьютерине сактап койгон үчүн мурда улуттук коопсуздук мамлекет комитети кармагандан кийин өздөрүнүн ноутбугунан бул акмактардын видеолорун тапкан. Калп дегенден алысмын, бардык сөзгө калысмын деген блогер Чалыштын айтымында биздин компьютерлердеги маалыматтарды УКМК кызматкерлери таап алышыптыр. Ал эми УКМКнын бул операцияга эч кандай тиешеси жок экенин, ал операцияны Ички иштер министрлиги жүргүзгөнүн Камчыбек Ташиев өзү билдирбеди беле? Bunun бардығы қалып нерселер. Себеби Темиров боюнча УКМК эч кандай маалыматтарды тараткан да жок, маалыматы да жок. Ал ишти биз расследование туткан жокпуз. Ал МВДда. Финансылык отчеттор тинтүү учурунда алып кетишкен компьютерлерде сакталган. Ал маалыматтарда интернетке чыкты. Укук коргоо кызматкерлери тарабынан жарандардын жеке жашоосу аңдууга кабылып, телефондогу сүйлөшүүлөр тыңшалган. Алар да интернетке жайылды. Демек, дал ошол укук коргоо органдары өздөрүнүн фейк троллдору аркылуу таркатып жатат деп ишенимдүү айтууга негиз бар. Мэтью деген австриец, он на русском хорошо говорит. Он не стискан. Мол акча дегенибиз сырттан келген акчага түзүлгөн компаниясы журналистикана иш эмес. А мыйзам боюнча адам укугун коргоо, купуялуулукту сактоо алардын ыйык парзы болууга тийиш эле. Тескерисинче алар бизге карандай жала жабуу менен алек. Ананда биздин техникаларды ушул күнгө чейин кайтарып беришелик. При обыске изъято процесса черного цвета марки One Star. Темиров Лайф командасына капкайдагы блогермин дегендер да карандай жала жаап келишет. Жогорудагы аты аталган Бекзат деген блогер Чалыштын сөзүнө кулагыңызды төшөп көрсөңүз. Мен силерге дагы бир ачуучундукту айтып коеюн. Мен менен сүрөткө түшкөн бир бала мени тааныган бала. Бир жерге резюме таштапыр, жумушка кирем деп. Ошондо Темир Лайф чалыпыр. Бекзат жөнүндө эмне маалымат билесиң? Башталгычка биз Темир Лайфтан чалып атабыз. WhatsApp'tan сүйлөшкөнгө болбойт. Сигнал дегенден чал. Сигналдан сүйлөшөлү. Бекзат жөнүндө информация бере турган болсоң, биринчи эле $5000 төлөп беребиз.
Андан кийин дагы жакшы информацияларды биле турган болсоң, ставкаңды көтөрүп, сага акча төлөп беребиз деп айтыптыр. Бизге кайра жазып, жаны чыгып бараткандай дал баштады. Кези кели деди. Адатта журналисттерге адилеттик таппай чыркырагандар кайрылат. Биз аны ошондойлордун бири го деп жолуктук. Бул мага Негизбек обещать эткени $1000 берем деген да. Мен, например, карта жазышайм, азыр холодильник деп жестире баштадым. Сага ушунда канча керек болот? Ушу 1000 болсо нормально. Бирок биз чынын айталы, эч жерден материал алып, сатып алып, же бирөөгө сатпайбыз. Биз болгон чындыкты гана берип жүрөбүз. Бирок ал бизге маалымат булагын сата турган киши болуп чыкты. Ал эмес, соодалашууга өттү. Биз андан дароо шектендик. Анын ушул амалынан эле Темиров Лайф командасындагыларды кылтакка илүү амал экени көрүнүп калды. Эгерде бул сүйлөшүүлөр жаздырылып алынбаганда, сиз акылдуу сүйлөп аткандардын сөзүнө кошулмактырсыз. Өкүнүчтүүсү, сот органдары, прокурорлордун, соттордун адилетсиз чечимдеринен сырткары блогер чалыштар, фейк фабрикалар аркылуу Темиров Лайфка жала жаап жатышат. Булардын артында кимдер турат? Алар да бир күнү ачыкталарына бөркүңүздө ишениңиз. Темиров Лайф командасы алардан айырмаланып, конкреттүү далилдер менен акыйкатсыздыкты ачыктап берет. Адилеттик, чындык үчүн күрөшөт. Сиз дагы биздин катарга кошулуңуз. Лайк басыңыз, комментарий калтырып, башкалар менен бөлүшүүнү эстен чыгарбаңыз. Сиздер менен мен Сайпидин Султаналиев болдум. Көрүшкөнчө.